сезим жана эмоция. Немис элинин өткөн кылымдагы тархи окуялары жеке көз караш аркылуу. Сезим толкуну Германия 1919. Ушундай аталыш менен борбордук заманбап өнөр галереясында Казакстандагы Германия элчилиги сунуштаган фото көргөзмө ачылды. Анын авторлары немис тарыхчылары Уте жана Беттина Фреверт. Алардын экспозициясынын негизин архивдик фотосүрөттөр, тархи документтер, ошондой эле маалыматтык сүрөттөр жана кылдаттык менен тандалган видеороликтер түзөт. Өнөр таануучулардын айтымында автордук идея немис мамлекетинин тарыхындагы бурулуш учурларын жаңыча түшүнүүгө мажбурлайт. Эта выставка посвящена столетию немецкого государства, германского государства. Бул көргөзмө мамлекеттин 100 жылдыгына, Берлин дубалынын колуу окуясына 30 жыл толгондугуна арналган. Бул анык маанисинде маалыматтык көргөзмө деп атоого болот. Ар бир постерден белгилүү бир убакытта Германия халкынын кандайдыр бир сезимдери байкалып тургандай. Бул глобалдык долбоор. Аны Германия элчилиги бардык өлкөлөрдө уюштурушат. Только в Казахстане его организовывают посольство Германии во всех странах.